Эгерде намаз окуп жатканда жаман ой келсе, намаз бузулбайбы? Намаз бузулбайт. Жаман ой келсе, намаз бузулбайт. Намазын эгерде караңыз да, жаман ой келгендечи, аны түрткөнгө аракет кылбаңыз, түртүлүп кетесиз. Жаман ой келгенде сиз жакшы ойду ойлоңуз. Бул мындай: Куранды кайсы аятты окуп атканыңызда, эң жакшысы ошонун артынан котормосун аркасынан алып кетиңиз. Мисалы, «Ияка набуду ва ияка настаин», сага гана ибадат кылабыз, сенден гана жардам сурайбыз деген. Биз тилибиз айтып атат, бирок бул арабча сөз да, өзбекче, кыргызча таржымасы миябизде болсун да. Эгерде бул кыла албасакчы, мындай кыла албасак, Алланын алдында турам деген сезимди күчөтүш керек. Алланын алдында турам деп, что бизди Ош базарга, Ноокат базарга алып кетип калбасын да. Дубайда бир киши «Аллаху акбар» деп имам ыктыда кылган экен. Имам үч рекет окуду, төрт рекет окуду, талаш болуп кетиптир. Имам деле эсте жок, акыркысында муктадирлер деле эсте жок. Анан бирөө айтыптыр: «Э, имам үч эле окуду», — деп. «Кандай билдиң?» — десе, «Менин төрт дүкөнүм бар», — дейт. Ар бир рекетте бирден дүкөндүн хисабын алат экен дагы, үчөөнү алганда бүтүп калыптыр да. Имам бул жакта машалла окуп атат, бул жакта дүкөндүн эсебин бүтүрүп атат да. Булчу машалла бир ок менен эки коёнду атып атат да. Андай болбош үчүн Ибни Мажада, Муснади Ахмадда риваят бар. Абу Аюб Ансари радиаллаху анху айтат: бир киши пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга келди. Жаа иля расулилля саллаллаху алейхи вассалам ражул. Бир киши келип мындай деди: «Я Расулаллах, идни ва аужиз», мага осуят айтыңыз, вааз айтыңыз, бирок кыска болсун. Пайгамбарыбыз айтты: «Ида кумта фи салатик фасалли салата муаддиин», качан намазга турсаң, коштошуу намазын оку деди. Кандай деди? Муаддиин, алвида кылган намаз болсун дейт. Акыркы дүйнөдө ушу менин акыркы намазым ушул. Мүмкүн, азыр кээ бир адамдарга бүгүнкү куптан намаз акыркы намаз, таксыр. Кээ бир адамдарга, иншалла, баарыбыз багымдатка Алла эсен аман жеткирсин, көп жашайлы, көп намаз окуйлу, көп жакшылыктарды кылайлы үмүт менен. Бирок гарантия бизде жок да, Алла чечет да аны. Ошон үчүн, туугандар, пайгамбарыбыз эмне деп атат? Салата муаддиин, фасалли салата муаддиин, коштошуу намазын оку дейт. Мына намазда жаман ойлор келбеш үчүн, эгерде биз акыркы намазым болуп жүрбөсүн деп, ушуга даярдык көрүп, өзүбүздү дайындап, дүнүйөнүн пикири менен келип эле намаз окуй бербей, кичине, көп болсо бир мүнөт, жарым мүнөт, 2 мүнөт, кудай кааласа, иншалла, жаман ойлор аз келет, анан келбей калат, иншалла.